Саламатсыздарбы, урматтуу жактырууңуздар! Көрүп атканыңыздар, 2024-жылдын Донгфанг МК 704 электронный аппарат чыккан. Шреки муз алдында болт чачтары өзүнүкү заводдон чыккан, экиден төрт тал бар. Просто керек болсо, дагы экиден төрттү кошсок болот, жалпы сегиз тал. Эмнеге деген, буга 10 тал батпайт, ортодо алдын сүйрөтө турган прицеп сүйрөгөнү бар, ошого жалпы сегиз тал эле батат. Өзү заводдон чыкканы төрт тал чыккан. Ал эми аппаратын карасак, электронный аппарат, трактор жаңы. Мынакей, артында бирден заводдон чыккан өзүнүн ташы, болт ташы. Артын карасаңар, прицеп сүйрөгөн комплекттери баардыгы толук. Мынакей, көрүп атканыңыздардай, артын баса дегениңер, мына артын баса турган дөңгөлөрү бүтүн жаңы. Дөңгөлөк Армавир компаниясынын дөңгөлөгү, туугандар. Размери 14 9 30, арткы дөңгөлөктүн размери. Алды дөңгөлөктүкү мына Армавирдуку, 9 да 5 24 размери, турбиналык чыккан. Трактордун ичин карасак, мынакей, 2024-жыл 9-ай. Ичин көргүлө, ичи таза, баардыгы толук. Мына бул техпаспорту экен. Анан кийин ачып көрөлү. Мына заводдон чыккан, айдалып келген, 11де 1 саат. Мынакей, иштелбеген трактор. Ичин карасаңар, евро кабина, кондиционер, печка, баардыгы бар. Көрүп атканыңыздардай, айнек сүрткүчүнөн бери бар, туугандар. Трактордун алеги таза. Эгер кимге ким ушул трактор керек болсо, байланышып жетишип калгыла, достор. Бир үчтүк жаңыдан келген трактор, трактордун алеги таза. Азыр ушул жерде текшерип, өткөзүп алып атабыз баардыгын. Бул мына кичинекей арабасы да бирге барат да, туугандар. Ушундай техникалар керек болсо, текеликке кайрылгыла. Ушул кытайлар чагаанга жаңы жылына тарап кеткичи алдырып алсаңыздар болот, жазга калбай колуңарга тиет э, туугандар. Ошого заказ берсеңер, ылдамдагыла. Саламатсыңар, туугандар! Ушундай жемгашек чөптөрдү даба кыла турган ушундай машиналар, техникалар керек болсо, бизге кабарлашсаңыздар болот. Бул болсо биздин бир клиенттин товары, заводдон жаңы бүтүп чыкты, жаңыдан жасаттык, баары жогу жапжаңы, көргүлө. Бул цайо менен жүрөт э, май менен, карагыла. Бул мотордун ат күчү болсо 21 ат күчүнө ээ, көрсөңөр болот э. Азыр бул алетти сырткы капкактар бекилдик алет. Мына, көрсөң болот, такыр жаңыдан жасалыпты заводдон чыгып. Бул арабасын дагы кошуп берем досум э. Бир жылдык гарантиясы бар булардын. Мотор чоң мотор, 21 ат күчтүк мотор. Сапасынан кадыржан болду. Анан да иштетип атабыз. Ассалому алейкум, досум, кандайсың? Мына сенин тигил техникаң заводдон жасалып бүттү. Азыр такыр текшерип, сырткы немелерин, капкактарын бекитип, турса жолго салат. Мына, жаңыдан жасалып бүттү такыр, досум. Мына, мотордун ат күчү болсо 21 ат күчү э. Чоң мотор салдырып бердим, досум. Барганда ыраазы болосуң да.